кыргызстан мусулмандарынын азирети муфтийинин милдетин аткаруучу жоробай ажы шергазиев кыргызстандыктарды орозо айынын башталышы менен куттуктады урматтуу мекендештер аталар апалар ага ини эже карындаштарым сиздерди улуу орозо айы менен чын дилимден куттуктайм кут береке жааган ыйык айда ар бирибиз жакшы иштерди жасап жаман адаттардан арылалы ар бирибиз қадам кадам таштап терс адаттарыбыздан арылалы бул айда мусулман баласы күнөөлөрдөн тазалануу мүмкүнчүлүгүнө ээ болгондой эле коомдогу ажырымдын бүтөлүшүнө ынтымактын бекемделишине өнүгүп өсүүгө көмөк болуп кайрымдуулуктарды эселеп жасай турган ай пайгамбарыбыздын хадисинде бул ай улуу берекелүү ай Бұл айда қадырлы бір түн бар ал түн миң айдан жақшырақ. алла таала бұл айдың орозосун парз қылды. Түнді намаз окууну нафил ибадат қылды ким бір жакшылык менен кудайга жакын болсо орозодон башка күндері парызды аткаргандай сооп алат ал эми бир парызды аткарса орозодон башка күндөрдө 70 парызды аткаргандай сооп алат урматтуу мекендештерим орозо айы ыймандуулуктун сабырдуулуктун кечиримдүүлүктүн айы бул күндөрү орозонун касиети менен жыл бою өзүбүздүн кылган амалдарыбызды таразалайлы келиңиздер улуу ай биз үчүн жараткандын кечиримин алууга чоң мүмкүнчүлүктөрдү шарттаган ай болгондуктан күнөөлөрдөн арылып жакшы иштерди жасоого сооптуу амалдарды аткарууга умтулалы урматтуу мусулман бир туугандарым жараткан алла таала ар бирибиздин туткан орозобузду кабыл кылып билип билбей кетирген кемчиликтерибизди кечирсин өлкөбүздө тынчтык ынтымак токчулук ыроолоп ар бир үй бүлөдө сүйүнүч бакыт наристенин күлкүсү жаңырсын алла таалам элибизди жаман оорудан бөөдө кырсыктан сактасын жаштарыбыз ыймандуу кыздарыбыз уяттуу болсун дагы бир жолу ыйык куттуу жана берекелүү ороз айыңыздар маарек болсун